2026-жыл 2-январь. Мына, айдаң, ыш, айдаң, ыш, кочкор. Саткан алып кеттик мында. Саткан алып баратабыз. 2-январь 2026-жыл, жаңы жылдан жаңылык. Мына, мал базардан баштадык. Өткөндө мына жерлер ылай болуп аткан эле. Азыр эми адамдар дагы аз. Бакырлар канчадан? 5000ден. Наркыларчы? Мына жерге чөп сап коет экен, а? Чот жакырлар экен, караңыздар. Астынан жем жей берет экен. Бул баягындай бачоктон жасалыптыр, а? Ручкадан. Кандай, жакшысыз? А, мына акырлар. 5000ден, 4000ден экен. 69 000ден болуп тур ошол. Кичинекей тырпыктыр. Бөлөк, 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 бөлөк. 69 000. Хош, айда, әбді, мына кочкор дагы эле жете элек. Хош. Канча болду, кунажым, дос? 68 000 болуп тур мына. Мына жерде эле алып коем деди мына. Жаңы жылыңыздар менен. 2026-жыл 2-январь бүгүн мына. Жаңылыкты мал базардан баштадык. Кыска жанымыбыздан кийин улантабыз. Канча болду? Така. 9700 дейби? 9700гө алыптыр мынакей жаңылык. Сиздерге дагы бир сонун жарнама. Биз Кадамжай районунун Баяман базарындабыз. Кире беришинде караңыздар, мына машина, бүгүн жума күн, өтө көптөгөн адамдар. Бул жагы болсо заправка, мына Эмпа заправка, ушул Эмпа заправкадан түз бир аз жүргөндө, мына, чай ичем десеңиздер, 24 саат иштейт мына ушул Инжир чайканасына келесиздер. Ушул Инжир чайканасында өзүбүздүн улуттук тамактар бар. Өтө жакшы бул жердин тамактары. Бисмилла рахмани рахим деп. Кандайсыздар, жакшысыздар? Мына ушул жерге келип тамак ичип кетиңиздер. Кечкисиге ашка дагы заказ алышат. Мына потолокту караңыздар, өтө сонун дизайндер. Инжир, ушул жерди сунуштайбыз. Баарыңыздар ушул жерге келип тамак ичип кетиңиздер. Мына адамдар дагы отурат. Адамдар бар болууна байланыштуу мен видеону көп тарттым. Баарыңыздар ушул жерге чакырабыз. Бир келген адам сөзсүз экинчиси шеригин, досторун чакырып келет. Жүрүңүздөр анда болсо, кеттик. Дагы эле ушу кочкордун аркасынан келатам менчи. Мал мынакей, ой, чоң базар бул жер. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысыз? Жакшыбы? Өтө болбойт, басы болбойт деп. Бул кочкору, ака? Иә, эмне, бул кочкору эмне? Эне бала экен, а? Канча болду бул? 25 200гө кылышыптыр, мына сурашыптыр. Караңыздар, эне баланы. 14 000 кеми бар экен. Мына чоң кой экен, мына кой сойгонго болот дейт. Ушул узун чоң кой экен, 14 000 кеми бар экен. Акабыз жиним кеп калды дейт, экөөнү 25 000ге берип берем деген угуп калдым. Мына эне бала. А? Жок, ака, жаңылышасыз, көбөйбөдүк. Кадамжай районунда мен элемин. Кадамжай медиа деп кирсеңиз, башка эч ким келбейт бул жака. Себебичи, эң мына акам окшогон кыйындар келет экен да, улакчылар, баягындай эмелерчи, күрөшчүлөр. Барагы бар, тарт дегенде уже качып кетишет да. А, мына. Ассаламу алейкум. А, эмне бар? Кедемеби? А, Неме бар? Неме тартайлы? Тартыш керек. Мынага караңыздар. Эмнелер алып келдиңиз, ака? Качып турасыз беке? Кочкорлору канчадан болду? Кочкорлор 15. Мыналар экен, а? 15 миңден экен мына козу кочкорлор. Мынакей, 15 миңден экен. Э, Өмүр аке, базарды чоңойтушуңуз керек экен. Карабайсызбы, мына адамдар батпай калды. Мына жагы чоң талаа болуп атат мына. Мынаны көтөрүш керек мына. Муну уже кулап калды. Айдаң. Бас чайын, аракат туруп чайын. Канча болду чыгарбаганыңыз? 14төн болду. Бул эмне буласыз? Башы көрүнбөйт, чоң башы көрүнбөйт. Кочкор. Кочкор, а? 14 миңден болуп тур мына. Мынакей. Канча болду, ака, кочкор? 25 000, кучма. Кычма экен, ай, 25 000 айтып эле же кылыштыбы ошончо? Кеми бар. 25 000 кеми бар экен. Кеми бар. Мынакей, ассалому алейкум, Айшат, неме алып келдиңиз? Мына козулар. Неме болуп атат эде? Киного тартып атам да. Бияк менин Айшатам болот, легенда. 20 жылдан бери мал алып сатып билет. Жакшысың. Эмне алып келдиңиз? Ыргачы кочкор. Кочкор канча болду, Айшатам? Оны 28 болду, 200 сом экен. 28, а? Айшатам болот, базарыңыз берсин, а? Майли. Өтөлүчү. Хаберин. Не дедиңиз? Канчага сурашып атат? Канчага сурашып атат? 20? Экөөнүбү? 25ке соода болуп атат. Экөө эркек кочкорлор бекен? Ака, неме булар? Ыргач козулар экен. 25 экөө. Козулар канча болду, ака? Ыргачыбы булар? Кочкор. Канча болду кочкорлору? 17 мынау. 13, 11. Ыргачысы, а? Ыргачысы мынау. Ыргачысы 11 миң болуптур. Кең өтүп кетейинчи. Мына жамбашы узун кочкор 17 миң болуптур, наркысы 13 миң болуптур, а? Бойдо, машина кыз керек. Бери карап койма эле. Узун бойлуу бала. Кой, кой, кез. Майли. Майли. Канчага сурашты? Наркысыныбы? Эмне экен ал, эчки бекен? Кача мына жака барып деп тияка кей болсом. Канча кылдыңыз? Наркысыныбы? Бериң энди. Эрте саар менен барака. Кана өтөйүнчү, көрсөтөйүнчү ушуну. 10 миңге болду ушул. Бул серкебин не бул? Эчки экен мына. 10 миң болуптур. Така канча болду, ака? Ассалам. Эй, серке, кечиресиз. Канча болду? 15 болду. Айтылышы 15 миң экен. Кылыш элек али, а? Баа сураш элек али. 12ге бербеди, 12ге. Талкачып атышты. Кабылжан кетти мал базарга. 11 11 кылышып турман. Сен алып келдиң ушуларды. Пастан келе. Ассаламу алейкум. Улактар аралашпы, айттыңыз эми? Серке, ургачы. 6дан да отам. 6000ден. Серкеси сатып бүтүп, ургачылары каптыр 6000ден экен. Элегибиз желбиреп 30 сотиктен эки жер сатылат экен. Документтери бүт бардыгы жайында. Кадамжай району, Ак Турпак айыл аймагы, Жаш Тилек айылынын, арканы билесиздер, аркадан бир аз эле жүргөндө 5 мүнөт ичкерде тептегиз жер. Мына караңыздар, суунун башы ошол үйдөн башталып, бул жагы болсо, жакындатып көрсөтөйүн, ошол агыл бүткөн жер, мына кырын көрдүңүздөр, кырындай бүткөн жер. Ошол жерде болсо, мына караңыздар, гиляс бак, граница болсо азыр көрсөтөйүн. Мына ушу гилястын кыры ошол бетон бүткөн жерден, мына бетон дубал бүткөн жерден, ошондо мына гилястар кетет экен да, эки адам эки бөлүп алсачы. Бул жагы дагы өзүнчө сатылат, 3 миллион сом баасы, кеми бар. А бул жагы да дагы мына бетон дубал куюлган дагы, о нары жакта ошол теректерден башталат, мына тептегиз жер, мына теректерденчи 3 миллион сом, кеми бар. Төмөндөгү номерлерге чалып алып коюңуздар жер издегендер. Мына сонун жардамы, кызыл китеби бар, документтери бүт бар жайында, талаш тартышта эмес. Мына аласыздар, үй салып жашай бересиздер. Мына бетон куюп коюптур, чалыңыздар. Бул эчки мына азыр көз алдыбызда сатылды. Мына келиңиздер, мына эчкини тартып кое берейин, а? Мынакей, 12 000, 12 000ге сатылды мына ушу эчки. Мына базарыңыздар берсин. Мына канча, ака, бул улак? 6000. 6000 бул ыргача. Мынакей, 6000 мына улак. Айтылышы 6000 сом экен. Мындан да башкача породадагы эме кептир. Эчкиби бул? Кандай деген? Занин Альпи деген порода. Занин Альпи деген порода, сүт багытындагы, а? Эчки, а? Така экен, ой, кечиресиз, теке. Апрелдин акырында 2 жашар. А, апрелдин акырында. Бияк кара. Бияк кара. Эй, бияк кара. Эй, ошондой тур. Канча болду? Пулу канча болду? Акчасы? Ар ким ар ким кылып атат. Эми канча кылды? Акыры 25. 25 миңге токтолуптур мына. Көтөргөн баа, базар көтөргөн. Зурая албай калды. А, теке экен. Буну эми өзүнүн породасына кошуш керек да муну. Жайдарга койсоң, ошонон түшкөн улак сүттүү болот, чоңураак болот. Ошентип сен али санды эмес, сапат оңдош үчүн. Туура. Мунун породасы, ыргачысы 700 долларга чейин. Бул дагы барбы үйдө же ушул эле калдыбы? Ыргач чебичим калды, богоз. А, жакшы, богоз. Эчкилерин саттым. Жакшы, базарыңызды берсин. Канчага сурап бердиңиз эми, аксакал? Улактар деп чочутуп бердим, а? 5,5 кылып. Бууп коюп, а, бош эле экен, а? Үчөөнү 15,5 миңге. Соода кылышып атат, соодага көтөрүшүп сүйлөшүп атат. Өткөндө урушпаңыздар, бизде кылды дегенине ушундай түшүнүңүздөр, анан оюңуздар жаман экен сиздер өткөндө. Комментарийге жазып чыгып кыпташады деп. Көрдүңүздөр, байлаган чапан коро байлап алыптыр. Эмне бул? Серке. Серке. Ассалому алейкум. Кандай, иштериңиз жакшыбы? Канчага көтөрүштү? 19 миң кылышып атат. А, жакшы. 19 миң баага көтөрүштү мына, акам туура айтты мына. Бергенибиз жок. Базарыңыз берсин. 19 миң баа. Бүгүн 2 январь, баардыгы майрамдан чыга элек, старый Новый год, эски жыл, жаңы жыл кылып, бул жактар боп бош мына, адамдар азыраак келиптир бул жака. Мына караңыздар. Мына жакшынакай кочкорлор экен. Канчадан болду кочкорлор, ака? Ээси жок экен бул жакта. Шулар оюңузча канча экен шулар? 17-18 миңден экен да мынау. Уже жарайт мына ээрчиткен. Куйруктары чоң чоң, буту колдору узун узун кочкорлор экен мына. Ассаламу алейкум. Булар бар кочкорлор ака? Канчадан болду? Жок, силер. 17 миң, 17 миң 700дөн сатып атат. 78ден сатып. Булар али козу, а? 17 миң, 17 миң 700 ушундай экен мына. Узун узун кочкорлор экен мына. Ушундай кочкорлорду алып багыңыздар. 17 миңден экен мына. 17 миңден, 17 миң, 18 миңден экен мына сүйлөшүп атат. Чайниктерди өрчөш. Мына ал жерде эми бир нерсе болуп атат окшойт. Раса мына соода. Караңыздар. Оптумга соода болуп атат экен, ака. Канчада атат экен? 17 миңден болуп атат экен. А, ар бири, а? Канча экен бири, билбедиңизби? 11 штук экен. 11 штук кочкорлор экен. 17 миңден мына. Бербей атат деген. Бербей атат 17 миңден мына. 11. 100 сомдон кошсо берет ал. 192 миң мына. 90 миң сом пул берин, кен колум кармады. Мынакей. Мынакей. Базар тоң мына, караңыздар. Көпчүлүгү келбеди бүгүн 2 январда. Ошол себептен. Ассаламу алейкум. Кочкоруңду сатып кое берейин, а? Боло береби? Канча миң болду, ака, бул? Бул канча тиш болуп калды ошондо? Былтыркы козу мына 21 миң 800 болуптур мына. Жакшы кочкор экен мына. 21 миң 800. Назарыңыз берсин. Ассаламу алейкум. Канчадан болду кочкорлор, ака? Акыркы сураган кардарыңыз канча сурады? Акыркы суралган канчага сурашты, ака? 42 жууга сурады. А, жакшы. 42 миң болуптур мына кара кочкорлор жууга. Бериң, бериң, бериң эми, бериң эми, мына биз келип калган. Канча болду? 700. Жакшы, кире бериң эми, мен сиз тараппын, ака, мен сиз тараппын, майли. Сизди тартпайм, кыжалат болуң. Дерске, дерске сурай бериң. 17 миң канчадан болду? А, Үчөө 17 миң 700дөн болуптур, ака. Кочкорлор. 31 миң болду. Караша. Козу. 550. Болгон 31 миңден, а? Муну караңыздар, муну караңыздар мына. Тиш буз эле козу. Тиш буз эле козу экен мына. Арашан. Аралашпы же арашанбы? Арашан мына. Козу да бул. Козусу мына. 31 миң, а? Сатылды. Сатылды. Сатылыптыр 31 миңге, ой, сатылыптыр. Канча болду? Канча кетти, ака? 18 миңден кетти мына кочкорлор мына. Бүгүн дааратты алып келгенибизге жараша соодалардын үстүгө келатабыз. Мына караңыздар, чоң чоң кочкорлор мына, көз тийбесин. 3 3 3 кочкор экен. Ушулар сатылдыбы, ака? Сиздикиби? Канчадан болду? 50ден деп атам, 37ден беришип атат. Жакшы. Булар төрт тиш азыр, а же эки? Төрт тиш. Төрт тиш болуп тур мына, 50 миңден айтылышы. 30 канча дедиңиз? 30 канчадан сурашты? 37 миңден сураптыр. Үчөө бирдей экен. Ошол нар жагы дагы бирдей эле окшойт, төртөө тең, а? Булар порода эмне, ака? Ассаламу алейкум. Порода эмне булар? Гисар аралаш чоң чоң кочкорлор экен мына. 37 миңден болуп, жакшы. Мына сүйлөшүп окшойт, а? Канча болду? 27,5. Бойлору бирдей экен мына. Эмне порода бул, ака? Арашан чалыш экен. 27 миңге соода болду экен. Бул сураштымы, ака? 30 миң, а? 30 миң кеми бар деп мына. Жакшы, базарыңыздар биз мына, жакшы кочкорлор экен. 50 миңден сурап атасызбы? 50 миң айтылышы? Канча миңге бага сурашты? 36 500 болуптур мына кочкор. Базарыңыздар берсин. Мына бул жакта дагы чоң кочкор. Бул жакта дагы чоң кочкор мына. Тартып койсок, мынакей. 30 миңден 35 миңге чейин экен да. Мына. Булар. Базарыңыздарды берсин, каналга катталып, колдоп коюңуздар.